Акыркы изилдөө көрсөткөндөй, күн сайын кайталанып турган ашыкча жумуш жүрөк ооруларын 60% көбөйтөт. Мисалы, америкалыктарга жумасына орто эсеп менен 47 саат иштөө нормага айланган. Бул 20 жыл мурункуга караганда 164 саатка көбүрөөк. Алардын үчтөн бирөөсү эс алуу отпусктарын толугу менен колдонбойт. Андан тышкары, адамдардын көбү экинчи жумушта иштеп, дем алышта эс албайт. Бул чындык, бирок үмүт да бар. Биздин аябай чарчаганыбыз жумуштун интенсивдүүлүгүнөн эмес, анын узактыгынан, дейт изилдөөлөр. Биз туура эмес эс алып, күчүбүздү калыбына келтирбей жашай берет экенбиз. Көрсө, жумада бир күн толугу менен эс алыш керек экен. Анда физикалык, аң сезимдик жана руханий эс алуу менен жемиштүү иштеп, ден соолукта болосуз.